Саламатсыңарбы, урматтуу 8 класс. Бүгүнкү сабагыбыз кыргыз тили. Сабактын темасы орунсуз кайталоо. Сүйлөм тизмегиндеги айрым сөздөрдүн же сөз айкаштарынын стилдик максаттан тышкары ыксыз кайталана бериши орунсуз кайталоо деп аталат. Орунсуз кайталоо көбүнчө сөздөрдүн синонимдерин туура колдоно албагандыктан тил байлыгынын жардылыгынан келип чыгат. Мисалы, биздин айыл тоо этегинде, ал тоолор асман мелжийт. Тоолордо кооз карагайлар шуудурайт. Айылыбыздын малдары жайкысын ошол тоолордо жайылат. Тоолордо асыл тукумдуу уйлар, жылкылар, уяң жүндүү койлор багылат. Бул жерде тоо деген сөз орунсуз кайталоо болуп жатат. Адаттан сырткары ыксыз эле пайдаланып жатат. Эми балдар, ушул текстти оңдоп жазып көрөлү. Орунсуз кайталоолордон арылтып жазып көрөлү. Биздин айыл тоо этегинде, ал тоолор асман мелжийт. Кооз карагайлар шуудурайт. Айылыбыздын малдары жайкысын ошол жерде жайылатылат. Анда асыл тукумдуу уйлар, жылкылар, уяң жүндүү койлор багылат. Демек, балдар, сүйлөмдөрдүн тизмегиндеги айрым сөздөрдүн сөз айкаштарынын стилдик максаттарга негизделбестен ыксыз кайталана бериши орунсуз кайталоо деп аталат экен. Биздин биринчи текстибиз бул орунсуз кайталоо болду. Балдар, эми бышыктоо. Биринчи тапшырма, балдар, класс кадимкидей эле класста көнүгүү иштейт болчубузго ошого окшоп иштейбиз. Китебиңерде 16-бет 7 көнүгүүнү аткарабыз. Мында да текстти орунсуз кайталоолордон арылтып жазабыз. Анан дагы текстке ат коебуз. Ал эми үйгө тапшырма болсо 17-беттеги 8 көнүгүү. Мында карасаңар сүрөттөр берилген. Бул сүрөттү автор өч алуу деп атаптыр. Өч алуу деген темада экен. Силер да ушул темада сатира же юмор түрүндө чаккан аңгеме жазасыңар. Орундуу кайталоого сөзсүз түрдө көңүл бургула. Эгерде балдар түшүнбөгөн сурооңор болсо, сөзсүз түрдө сурагыла, кайрылгыла. Көңүл бурганыңар үчүн чоң рахмат. Баарыңарга ийгилик.